Маалымат жыйынга чогулгандар кылмышка шектүү катары кармалган балдар адам өлтүрүүгө тиешелери жоктугун айтышууда. Аны тергөөнүн жүрүшүндө видео фактылары менен да далилдеп беришкенин ачыкташкан. Бирок каза болгон баланын жакындары чоң кызматта иштегендиктен кылмышка шектүүлөргө оор айыптар тагылганын айтышат. Канча бала кармалса ошонун баарын тыгасыңар деп атат дептир. Эртеси биз сотко кетип атканда да сурады. Эмне себептен мындай кылып атасыңар десек, бизге ушундай Икрамжан Илмияновтан звонок келиптир. Короче, ушундай тыгабыз. Эгер күнөөсү жок болсо, мына бир ай чыдайсыңар, бир айдын ичинде адвокаттарыңар кайткыла, жалдагыла, күнөөсү экенин далилдесин, анан атып чыгып кетесиңер деген. А биз эки айдын ичинде, уже бир айдын ичинде толугу менен балдарыбыздын күнөөсү экенинчи далилдеп, видео далилдерди бердик, бирок булар эч себепсиз созуп келатат. Студенттин өлүмүнө шектүү катары кармалган 6 балага бейбаштык, адам урдоо жана адам өлтүрүү фактылары менен кылмыш иши козголгон. Алар окуядан көп өтпөй эле колго түшүп, ошол оюн убактылуу кармоочу жайда кармалышууда. Жаш өспүрүмдөрдү кылмыштуулукка же болбосо мыйзамсыз ишке тартуу вовлечение деп коет. Ошондой эле эң негизгиси адам өлтүрүү беренеси бул 97-чи. Бул угузулган айыптар оор жана өзгөчө оор кылмыштардын катарына кирет. Ал эми кылмыш иштин материалдарына караганда азыркы коюлуп аткан айыптар бул бардыгы негизсиз. Анткени кылмыш иште буларга койгон айып боюнча эч кандай далил жок. Кылмышка шектүүлөрдү Ош шаардык ички иштер башкармасынын кызматкерлери кармаган. Жаш балдарга коюлган айыптарда алгачкы көрсөтмөлөр жана медициналык экспертизанын корутундусу эске алынгандыгы айтылат. Алгачкы тергөөнүн жүрүшүндө алар болсо ошол жерде ишимдик иши отурган учурда бул бала келип бизге тийишкендиктен биз аны уруп сабап анан ал өзүнө кетти эле деп ушундай көрсөтмөлөрдү беришкен. Бирок тергөөнүн ушу алгачкы тергөөнүн жүрүшүндө алар болсо ошол оор абалда аны болсо көздөн далдоо ошол чекеге сууктун күнү жардамсыз бут кийими жок ушу таштап койгондугу ошол убакта алгачкы көрсөтмөлөрүндө ошондой көрсөтмөлөр болгон. Ош шаардык милициясы тергөө иштерине башка чоң кызматтагылар басым кылып жатат деген маалыматты четке какты. Ал эми тергөөнүн узарышы соттун санкциясы менен гана чечилүүдө дешет алар. Бул окуя боюнча ишти уюшкан кылмыштуулукка каршы башкармалыктын Оштогу бөлүмү өзүнө алган. Алар тергөөнүн жүрүшү боюнча азырынча маалымат берүүдөн карманышууда. Марат Акимбек уулу, Арген Калыбек уулу, Ынтымак.